Ак Калпак күнүнүн 10 жылдыгы белгиленген саамалыкты маданият министри, Жогорку кеңешинин депутаттары ачып берди. Ал эми кыргыз элинин кылымдан кылымга сакталып, мурас катары калган улуттук баш кийимин аздектөө кыргыз элинин баалуулугу катары баалоо максатында демилге көтөргөн режиссер Арысбек Жабиров үчүн бүгүнкү иш-чара чоң мааниге ээ. Ал 10 жыл аралыгында кыргыздын улуттук баш кийими ак калпакты баалаганды үйрөнгөнүбүз бул эң чоң жетишкендик дейт. Мындай деңгээлге жетерин кайсы бир деңгээлде жүрөгүм менен сезгемин. Мен ошого кубанычтамын. Муну мен эмнен айткым келет? Ошол 10 жыл болуптур, 10 жыл мурун кичинекей бир жүрөктөн чыккан бир данекче ушунчалык жетилип жемишин берип атканга мен аябай кубанычтамын. Албетте жалгыз дарак бак болбойт дейт. Ушул майрамдын элге сиңишине мына ушул журналисттер массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүнө мен ушул жерден пайдаланып терең ыраазычылык билдирип кетем. Улуттук кийимдер жүрүшүнө атайын тайган агытып, куш салган мүнүшкөрлөрүбүз да Кыргызстандын ар тарабынан келишкен. Салбурун Федерациясынын мүнүшкөрлөрү келип, ак калпак менен бирге улуттук кийимдердин жана улуттук баалуулуктардын даңызаланып жатканына сыймыктануу менен күбө болду. Бул аябай жакшы мындай иш-чара. Бул анткени деген биздин баалуулугубуз, ак калпагыбыз. Ак калпагыбыз менен сыймыктанып биздин калпагыбыз бар, баш кийимибиз улуттук баалуулугубуз деп эсептейбиз да мунчу. Ошонун ичинде эле мынакей өзүбүздүн улуттук кийимдерибиз бар, улуттук мына баалуулуктарыбыз. Бүркүтчүлүк өнөр, бүркүт салабыз, бүркүт жайып, куш салабыз, таяган агытып жаа тартабыз. Ошонун баары эле биздин баягы улуттук баалуулуктарыбыз да. Мындай иш-чаралар көптөп болуп турганы аябай жакшы. Көчмөн кыргыз элинин кийими, анын ичинде баш кийими жашоо шартка, климатка жараша жасалып, мезгил доор алмашкан сайын өзгөрүп турган. Кийизден жасалган ак калпак метрлеп оролгон элечекте кышкысын үшүтпөй, жайкысын салкын кармайт. Андыктан кыргыздын улуттук кийимдерине эч бир өлкөнүн кийими жетпейт жана окшошпойт дешет иш-чаранын катышуучулары. Ушул эң тамга эң основной турмуштун белгиси болот. Ошон үчүн муну ушундай чечмеленет илимий билимий катары. Ак калпакты деген биздин азаматтар, эр жигиттер бир жакка аттанганда калпак кийгизчү, намысыңды коргогонун, сен кыргызсың деп ушундай күч кубат берип турчу. Жөнөкөй эле эмес. Ошон үчүн калпакка жеткени дагы жетпегени дагы бар болчу. Бирок кыргыз эли жалпы кийчү калпакты, калтыр башы. Кыргыз эли кылымдап, кылым картып жашап келген элбиз. Биз өзүбүздүн улуттук баалуулуктарыбыз, биздин өзүбүздүн тилибиз, биздин өзүбүздүн маданиятыбыз, биздин өзүбүз улуттук кийимибиз менен гана биз бийикпиз да жана улуубуз. Анткени ак калпакты бир гана кыргыз эли кийет. Башка улуттар билбейм кандай кишет, бирок кыргыздын ак калпагы бир гана кыргыз элге таандык. Иш чарада кыргыздын улуттук кийимдеринин жүрүшү болгон. Дүйнө элдерин таң калдырып келген байыркы элдин териден, кийизден жасалган кийимдери көрүнүшү өтө жөнөкөй болгону менен аны даярдоо тажрыйбаны талап кылат. Манас эпосунда тери, кийсе кийими, ичсе идиши, коргонсо калканычы, чапса куралы, көтөрсө урааны, мактанса сыймыгы болуп андан түрдүү буюмдар жасалгандыгы белгилүү. Мындан улам улуттук баалуулуктар атадан балага, муундан муунга өзгөрүүсүз өткөрүлүп берилиши керек дейт манасчылар. Кыргыз эзелтеден калпак менен дүйнөгө таанылып, ушул калпакты таажыдай кылып бүт дүйнөнү аралап жүргөн эл болгон. Анткени бул калпактын дагы бир белгиси жана көчмөнчүлүк убакта бүт дүйнөнү аралап жүргөндө баягы кел атканда ар кайсы жерден чыгып кол салган душмандар болгон да, бирок ушул калпакты көрүп бул кыргыз экен деп тийген эмес да, бул чоң белги болгон. Иш чараны активисттер Аманбол Бабакулов жана Элнура Кулуева уюштурган. Аларга Жогорку кеңештин депутаттары ыраазычылык билдирип, грамота менен сыйлашты. Андан соң эстрада ырчыларынын коштоосунда концерт болуп, мында келгендердин черин жазды. Иш чаранын алкагында кол өнөрчүлөрдүн жарманкеси да болду. Эске салсак, Кыргызстанда 5-март ак калпак күнү катары 2011-жылдан тарта белгиленип келет. Нуржан Султанбекова, Эрлан Бегалиев, 7-канал, Бишкек.